Ассалому алейкум, кадырман көрүүчүлөр, Мистер Кейжи каналынын катталуучулары! 23 февраль 2022 жыл, Чүй областы, село Жал айылындабыз. Бул жерде сиздерге көрсөтүүчү Жалал Абад жергесинен келген сур коёндун уруктарынан бар экен. Мына ушул аттан сиздерге маалымат берип көрсөтөбүз, назар салып туруңуздар. Бул атты мурунку чыгарыштарда чыгарып көрсөткөнбүз. Азыр эми сатуучудан толук маалыматын сурап өтөбүз. Ат сатылган деп калды эле, ошол жөнүндө айтып бериңизчи. Бул ат сатылды деп калдыңыз эле. Бул сур коён сатылган болчу. Анан сатылып, кичине акчасын бир 200 доллар берип, анан бир себептер менен кайра тиги алган адам кайра ала албай калдык деп неме алгандан, кайра акча керек үчүн кайра чыгарып атабыз бул атты. Эми буну тактап айтыңыз. Жалал Абадтан келген сур коёндун уруктары деп калдыңыз. Ошол сур коён чыккан короодон чыккан, бул сур коёндун неберелери болуп калат. Ошо биз алганыбызга 3 жыл болуп атат. Кунанын алганбыз, азыр жазгы эки асы болот. Улагага 100% гарантия. Үйүргө, биз үйүргө койдук 13 бээге. 13 бээнин баарын токтотуп, азыр кудай кааласа, быйыл кулундарын алабыз. Үйүрү жакшы, үйүргө 100% гарантия. Кулун сулун иштебейт, жакшы, бул гарантия. Ошондо сур коёндун уруктары деп калдыңыз да, ошондо түз өзүнүн баласы болуп калабы же? Сур коёндун неберелери болуп калат. Сур коёндун Карагер деген, Карагер баласы болгон, ол дагы небереси, ошол небересинин болуп калат да, ушул сур коёндун небереси болуп калат. Шалпаң кулактын баласы деп калдыңыз. Шалпаң кулактын баласы Карагер болгон, Карагердин баласы бул. Демек, бул чынында Жалал Абад жергеси, Базар Коргондон келген. Базар Коргондон, ошол сур коён чыккан короодон чыккан бул дагы. Ден соолуктары, ичип жегендери кандай болду? Жеп ичкендери, ден соолугу жакшы. Бою канча чыгып калат? 1.59, 1.60тын тегереги болуп калат. Жакшы. Урматтуу көрүүчүлөр, эми сиздерге кыскача маалыматын бердик. Эми атты бир эки бастырып, мүмкүн болсо чаап көрөлү. Бир эки бастыралы. Бул жака баскандарынан көрүңүздөр, жаныбар башты көтөрүп, куйруктарды көтөрүп, жакшы жүрөт экен ойноктоп. Жакшы, оозу жумшак элеби? Орто десек болот. Эми бир эки кое берели, чуркаганын көрөлүчү. Жаныбар тизгинди кое бергенде эле кете тургандай болуп турат. Ат табында экен десек болот экен. Жакшы, чуркаганы жакшы экен. Бери кое бер эми. Ого, заборду жыгытам дейт го бул ат. Кое бер, кое бер, кое бер. Тизгинди кое бер, жакшылап кое бер. О, бул атка менимче ушул балбаны келишкен болсо, өтө жакшы аттардын бири болот экен. Мына кетти го. Урматтуу көрүүчүлөр, мына атыбыз кайра жаныбызга келди. Ат өтө жакшы аттардын бири экен, көрдүңүздөр. Эгер кимге курч ат керек болсо, улактын аты керек болгон болсо же болбосо үйүргө издеп жаткан болсоңуздар, мына ушул атты көрүңүздөр. Эми бул аттын баасын айтыңызчы, канча дейсиз? Бул аттын баасын 330 деп атабыз, жакын эле кылып 330. Алуучулар келсе, сүйлөшүүлөр болобу? Болот. Кем болобу? Кем болот, түшүрүп беребиз. Жакшы. Урматтуу көрүүчүлөр, баасын уктуңуздар. Сиздерге мындай жакындан бир кабактарынан көрсөтүп өтөлү. Жаныбардын кабагынан билинет кандай ат экени. Туяктары таза эле көрүнөт, э? Така тургандары жоош элеби? Туякта ишиген, жараталган жерлери жокпу? Жакшы. Сиздерге кыскача маалыматын бердик, урматтуу көрүүчүлөр. Сиздерде да ушундай сатылуучу жылкылар болсо, кыймылсыз мүлк, автоунаалар болсо, биздин экрандагы номерлерге чалсаңыздар болот. Сиздер үчүн ар дайым кызматта Мистер Кейжи каналы. Биз менен ар дайым чогуу болуп туруңуздар. Кийинки чыгарыштарда жолугушканча сиздер менен амандашабыз. Аман туруңуздар.